Кошо коргоону 7-чи кылымга таандык. Бул Кошо аята жанагы Манас ата Алтайда жүргөндө жана чачылып элдер калган да Кыргызстанды баягы биткеч. Ошолорду чогултуп мындай журт кылып ошо ат башына жердеп турган. Анан Манас ата кийин келет эмеспи 12-ге чыкканда. Чересе каркыра эмеге. Ат башына Кошого. Анан ошондо келгенде чечтөөдөн чечилбеген маселенин баарын чечип, анан ошондо Кошо ата Манасты хан сайлап Алтайга жиберипти. Анан Алтайга барып анан Таразга көчүп кетти.